Сиздей болуп дейт апайсы болуп, менин тагдырымды кайталай албайсың 30 жыл, анткени мен башка заманда каарманымын. СССР башка урабайт, Кыргызстанды нолдон башка мындай эч ким куруп баштабайт. Мен ошол заманда болгом, ошон үчүн биз мындай алмашчылык каарман болдук да. Азыр башка заман, чын эле азыр башка заман. Массалык маалымат каражаттарын өстү, интернет, коомдук пикир үчүн күрөш мындай абдан мындай атаандаш, конкуренция кызуу, коомдук пикирди талаш, улак талашкандай азыр коомдук пикирди талашат. Бүгүн эң кымбат нерсе бул коомдук пикир. Армия троллдор бар, башка өлкө боттор бар, анан окуп турат эл каяка ооп кетип атат, ким огузуп кетип атат. Ансыз элиңди буруп кетет, өзүң жалгыз каласың да.